Сооротуучу Кудай. 8 август. Ыраазы болуу чоң күчкө ээ. Бул сапатты биз элчи Павлдын жашоосунан көп көрө алабыз. Филиппиликтерге жазган катында 4-бөлүмдүн арасында эле Павл көп жолу кубаныч, кубанып деген сөздөрдү айтат. Павл камакта болгон, өтө кыйын шарттарда, өлүм курчап турган жерлерде болгон. Бирок 4-бөлүмдүн 18-аятында айтып жаткан сөздөрүн окуйлучу. Мен баардыгын алдым. Менде баардыгы бар дейт Павл. Анын жүрөгү ыраазычылыкка толуп турган. Биз бүгүн эмне үчүн ыраазычылык айтсак болот? Ага бизде абдан көп себептер бар. Кудайга көрүп жаткан көздөрүбүз үчүн, басып жүргөн буттарыбыз үчүн, элибизде тынчтык болуп жатканы үчүн, элибиздин дасторкону нанга толуп, токчулук болуп жатканы үчүн рахмат айтсак болот. Ыраазымын деп айта алган адам эч качан наалып даттанбайт. Баарыбыз ошондойлордон болсок экен.